Кимге кайманаты Акула Морда деп таанылган Kia K5 кызык болсо, ассалам алейкум, айымдар жана мырзалар! 2019 жылы Корея өлкөсүнөн чыгарылган, кыймылдаткычынын көлөмү 2, көгүлдүр от менен жүрөт, алдыңкы эки дөңгөлөгү аракетте. Мунун абалы жакшы. Албетте, такси кызматында кызмат кылган, туугандар, Корея өлкөсүндө. Кимге кызык болсо, иштерин көрсөтөбүз. Ичи кара булгарыдан, булгарлардын сапатын өзүңүздөр көрүп тургандай. Өткөрмө кутучасы өзү которот, айдоочунун отургучун жылыткычы менен, 331 000 чакырым жүргөн. Кимге кызык болсо, ВИН сандарын терип, текшерип да көрсөңүздөр болот. Кимге кайманаты Акула Морда деп таанылган Kia K5 кызык болсо, унаанын баасы 11 300 АКШ доллары, соодалашуу жолдору бар. Унаа Борбор калаада. Кимге кызык болсо, байланыш сандары баяндамада.